ошол кезде бир 200 сом жок болуп атты да ошол моменттечи. Анан ошол жерден кирип кетип атып, эки сөздү үйрөнүп алдым. Билиорум, билмиорум дедим эки сөздү. Анан кирип кетип атып, кийин ачылды, барганда Москвагача. Бир жарым жылда клиника ачкан болобу? 5 чейин сантехник болуз, 5 7 чейин, кээде 9 чейин стоматолог болуп иштейбиз. Бизде клиника, международный клиника, себеби баары англисче сүйлөйт. Менен тартып, испанский болсо испанский, түрк тили болсо түрк тилинде ушул баардык өзүнүн тилинде сүйлөп, консультация кылып отургузуп берем. Анан биздин клиниканын өзгөчөлүгү ошол рассрочкага да алса болот. Мисалы, имплантты койдурат, брекетти койдурат, 3 ай 6 айга бөлүп төлөсө болот. 2 айда 300 сөздү аранжат таптым да. Бирок ошол 300 сөз мен үчүн 6 жылдан бери пайдасын тийгизип келди. Сиз мисалы тишиңизди кылдырып кетесиз, ошонун 10% кайрымдуулукка жумшалат. Бир берсең 10 берет. 10 берсең 100 берет. Ошого жетем десе, көбүрөөк садака берсин да. Көбүнчө орустардан байкайбыз ал нерсени, а биздикилерде көбүнчө ишип кеткенде, ириңдеп кеткенде болбойганда келет. Бунун баарын кайрымдуулукка кылып берейин. Ал жерден бир кичине сумма эмес да, бир 50 000, 60 000 сумма. Анан ал эже мен стоматологияны тандаганда менин кесибиме робот алмаштыра албайт да азыр. Робот албайт. Ошого кесип тандарда адашпай тандаш керек, анан келинчекти тандаганда адашпай тандаш керек. Кыргызстандын жаштары өнүп өсүгүп бир гана өлкө ичинде эмес, сырт жарапта дагы чоң бир жетишкендиктерге жетип, бийликтерди жаратып аткандыгы бул албетте бизди кубандырат, анан шыктандырат. Бүгүн биздин студияда конокто 29 жашында Москва жеринде 2 клиниканы ачып, көптөгөн бийликтерге жетишкен, 4 тилде эркин сүйлөгөн Бекзат бүгүн бизде конокто. Кош келдиңиз. Кош келдик, саламатсыздарбы? Жаңы эле аэропорттон келди. Кандай келип алдыңыз? Жакшы, Кудайга шүгүр, баары жакшы. Сонун келип алдык. Келиңиз таанышалы, жакындан өзүңүз сурап айтып бериңизчи. Менин атым Бекзат, мен 29 жаштамын. Ош областы Нукат районунан болом, Арбын айылынан. Ошол кыскача маалымат. Анан окуу боюнча ошол Казакстанда окудук, Международный казак түрк университетин бүтүрдүк. Умма Дент — это международная частная стоматологическая клиника, которая предоставляет следующие виды услуг. Имплантация зубов. Южнокорейские импланты таких фирм, как Остем и Энни Рич. Лечение зубов и установка брекет-систем. Пломбирование зубов. Качество материалов от таких стран, как Япония, Германия и Корея. Протезирование зубов. Такие виды, как акрифри, акрил, бюгельный. Стерилизационный аппарат автоклав. Удаление зубов любой сложности, а также профессиональная чистка зубов. Стоматологическая клиника «Умма Дент» на страже защиты здоровья ваших зубов. Клиника «Умма Дент» удобно расположилась в самом центре Москвы, в Китай-городе. Жогорку окуу жерде ал жакта окудуңуз? Жогорку окуу жерде ошол жакта бүттүк. Мектепти айылдан бүтүрдүк, Арбын айылынан. Эмнеге бизде окуган жоксуз өзүбүздө? Ал моментте ушундай бир кандай десем, Москвада иштедик биз элечи. Ошол окууну бүтүп эле Москвадан келечек курам деп бардык эле. Анан Москвадан билбейм баткызбадыбы, ал жактан депортация болуп келдик 2013 жылычы. Бирок ар бир нерседе бир жакшылык бар экенин эч качан унутпашыбыз керек экен. Себеби ошол кезде мен үчүн аябай чоң сокку болду. Иш аябай жакшы кетип аткан жерден эле ошол болбогон бир документтин айынан депортация болуп, анан ошол кезде Кыргызстанга келип окуп калдык. Ошол кезде бир агайлар менен таанышып, анан Казакстанга ошол окууга чакыруу бар экен, барып тапшырып көр деди. Ошол кезде бир 200 сом жок болуп атты да ошол моменттечи. Анан бирөөдөн сурап 200 сом табып, медсправка алып барыш керек экен, алып барып бердик. Ошол кирип атсак ошол жерде баары очурт да, бирок баарында бир сүр бар да, баары эми эле окууну бүткөн. Анан ошол жерден кирип кетип атып, эки сөздү үйрөнүп алдым. Эч ким кирбейт атты, анан мен кирейин анда дедим. Билиорум, билмиорум дедим эки сөздү. Анан кирип кетип атып, тиги жерден кирсем түрк отурат. Түрчө билиормусуң деди, билиорум дедим. Өзү эки эле сөздү билем. Анан ладно деп птичка койду. Бизде аттестатта жакшы болчу, жалаң 5-1-4 болчу да. Анан англисче сурады. Do you speak English? Yes дедим. Баягы мектепте жаттап алгандай билесиң дейм ошол. I have big family деп жаттатып койгон убактар болгон, базовый бир аз эле. Анан ошол менен кирдик. Птичка койду, ошол менен 500 баланын ичинен 25 бала өттүк. Ал жака тапшыргандан кийин ошол окуусу бекер болду. Казак бир туугандарга да чоң рахмат, түрк туугандарга да. Анан стипендия дагы берип окутту 150 $ айына. Ошол нерсени сизге айткан агайыңызга да рахмат, э? Ооба.
Ошол кезде Саид агайга чоң рахмат, ошол Саид агай чоң себепкер болду, ошол баардык жакшылыктардын ачыкча алдында айтканачы. Анан азыр байкашымча сиздин жана тоокелчилигиңиз дагы чоң себепчи болуптур. Мисалы, мен билбеген нерсемди билем деп айта албайм да корком. Билгим туура эмес болуп калат деп, жана сиздин ошо коркпой ошол нерсеге риск кылганыңыз дагы чоң бир жетишкендигиңиздин себепчиси болуптур. Ошол моментте ошондой болду эми, бир эки ооз сөз да, билиорум, билмиорум деген сөз. Ошол түркө балким жактай Кудай Тааланын жазып болгон үчүн болду баарычы. Анан? Азыр эми жакшы, Кудайга шүгүр. Ошол кезде ошол окууну бүттүк, анан кийин Москвага кеттик да. Кыргызстанда иштеп көрдүк, болбоду. Бир 4 жыл болду Москвада, 4 жылдан бери эмгектенип иштеп келатабыз. Биринчи клиника ошол 1.5 жылдан кийин ачылды, барганда Москвагачы. 1.5 жылда клиника ачканга болобу? Ачканга болот ооба. Эгер жакшы аракет кылсаңыз, жакшы иштесеңиз, себеби биз Москвага барган кезде, мен Москвага барган кезде 2 ай ассистент болуп иштедим орустардын клиникасында. Эмне себептен? Себеби ошолордун кухнясын түшүнүш керек. Анан алар тууралуу билиш керек, алардын клиникасын билиш керек. Анан 2 айда ошол нерсени үйрөндүк. Бирок ал жердеги берген айлыгы эч нерсеге жетпеди да. Баягы Москвага келдим, 220,000 карыз болдум деген ошондо болгон да. Андан кийин биз эмне кылдык? Сантехника болуп иштедим, сантехника бир 8 ай иштедим. Бирок өзүмдүн мындай айтканда максатыма нартка кеткен жокмун да. 5ке чейин сантехник болуз, 5-тен 7ге чейин, кээде 9ка чейин стоматолог болуп иштейбиз. 1 жылдай ошондой убакыт жүрдү да. Анан көп нерсени көрдүк ошол убакта. Таксисти дагы көрдүк, сантехникти дагы көрдүк. Бирок өзүңдүн мындай айтканда максатыңан артка кайтпайсың да. Постоянно ооба, эч алыстабайсың. Алдыга карай жылай бересиң, жылай бересиң. Кичинеден кадам таштай бересиң. Бирок Кудай Таалам ошол нерсени жазып койгон, сиз ошол жол менен кете бересиз да, ар бир иште бир жакшылык бар. Сиз ошол сантехник болгонуңузда да жакшылык бар. Себеби 500 адам иштесе стройкада, ошол 500 адам сиз тууралуу билет да, сиз стоматолог экенин деп билет. Сизге кайрылат келет. Мага кайрылат келет. Бир жылдын убакыттын ичинде пациент да чогулду, элдин баары да билип калды. Уже 1.5 жылдан кийин алгачкы клиника ачылды ошол кездечи. Экинчи клиника биринчи клиниканы сатканда ачылды. Анан себеби кандай десем, биз Красный Воротада иштейт элек, ал жерде 1.5 жыл иштеттик. Азыр Москванын так ортосунан ачылды, Китай городдо, приемный президенттин аркасында зданияда ошол жерде. Анан 3-чү клиника бар, азыр 3-чү клиника бизде Подольский деген шаарда ачылып атат. Себеби ал жакта кыргыздардын клиникасы вообще жок экен. Бирок складтар, мына Wildberries склады, эң чоң склад ошол жакта. Анан чисто бул ийгиликтин сыры ушуда экен, сен качан элиң үчүн иштейсиң, анан Кудай Таалам ошодон сага ырыскыны берет. Анан ошого биз ошо элди көбүрөөк ойлой элек. Анан бизде ошол рассрочка болуп атканы, элге пайдабыз тийип атканы, Кудай Таалам балким ошол жактан ийгиликти берип атат да. Эч кандай тандоо. Ошол рассрочка боюнча, негизи эле услугалар боюнча да кенен айтып кетсеңиз, кандай өзгөчөлүктөрү бар? Бизде клиника международный клиника, себеби баары англисче сүйлөйт. Менен тартып, мен ар бир келген пациентти англисче болсо англисче, испанский болсо испанский, түрк тили болсо түрк тилинде, ушул баардык өзүнүн тилинде сүйлөп консультация кылып отургузуп берем. Анан биздин клиниканын өзгөчөлүгү ошол рассрочкага да алса болот. Мисалы имплантты койдурат, брекетти койдурат, 3 ай 6 айга бөлүп төлөсө болот. Бул өтө бир жеңилдик да пациент үчүнчү. Анан көп деле кыйнай бербейбиз, ошонусу жакшы. Пайыз кошулбайт. Пайыз кошулбайт, эч кандай банктан акча албайт. Чисто пациенттин возможностуна карап эле бөлүп берип коебуз. Сонун экен э. Бизге качан келесиздер? Бул жакка азыр здание изделип атат да, эгер ошол здание алынып калса, бул жактан да клиника ачып келиш керек, УМА-дент деп Бишкекке да ачылып калат Кудай буюрса. Ал эми ошол тилдерди кантип үйрөндүңүз? Канча убакытта? Тилдерди, англискийди биз подкурска бардык. Казакстангачы подкурска барган кезде баарында эле мисалы тил үйрөнүүгө кызыгуу башталды да, бирок көпчүлүгү оюнга, оюн зоокко алектенип кетти. А мен ошол кезде бир 200 сөздү алып алып, себеби мээ эс алып калган да Москвада иштеп, 200 сөздү алып ошол нерсени жаттадым. Күнүнө 70-80 жолунан жазып чыгам ар бир сөздү. Бирок 2 ай жаздым, 2 айда 300 сөздү араң жаттапмын да. Бирок ошол 300 сөз мен үчүн 6 жылдан бери пайдасын тийгизип келе жатты уже. 200 сөз мисалычы, 300 сөз, ошодон бир 2000-3000 сөз чыгарасыз. Азыр англисче свободно сүйлөп, кеңиречи, любой жерге барсаңыз эч кандай тартынбайсыз, кыйналбай сүйлөй бересиз. Бул кайсыл жерде, кайсыл иште болсун, баары бир сизди бир тепкич жогоруга көтөрүп турса керек э? Бир тепкич жогоруга көтөрүп турат. Себеби пациенттер менен тартынуу жок да, любой пациент менен сүйлөшөсүз.
ушел да жақсы. Айми, стоматологтар ты аябай бай деп ойлошот да. Канча сом табасыз айына? Ал чисто пациенттерге байланыштуу нерсе да негизи. А так биз 10% берсек садакага чыгат. Ошол сиз мисалы тишиңизди кылдырып кетесиз, ошонун 10% кайрымдуулукка жумшалат да. Ар бир пациенттен? Ар бир пациенттен 10% акчасы кайрымдуулукка кетет. Анан ошодон ийгилик жаралат. Кудай таалам мисалы көбүрөөк берсең, сага көбүрөөк берет экен да, бир берсең 10 берет. 10 берсең 100 берет. Ошого мен ойлойм ошо ийгилик ошодо. Киреше дагы ошодо да, мисалы айына мисалы бир 500 000 миллионго чейин болот да. Бул эми чисто бир эле врачтын кирешеси. А бизде 8 врач иштейт да. Ошондой. Жана чыгаш алмайын, киреш алмайт дейт. Демек, ошол кайрымдуулук иштерин көп кылганыңыз үчүн дагы 4 жылда сизде 3 клиника бар экен, э? Бизде клиникада барлы бар, мисалы, основной брекет менен имплантация келишет да. Акыркы 2 айдын ичинде 107 имплант коюлду, 74 брекет коюлду. Эң акыркы 2 айдын ичинде элечи. Ошол анан ошол садака көп берген себебинен деп ойлойм анын баарычы. Анан биздин кыйын болгонубуздан, биз өтө көп аракет кылгандан деп ойлойм. Азыр биз клиникадагы айтып келебиз. Негизи эле сиздин могул басып өткөн жолуңузда ушул азыркы жетишкендигиңиз бул ийгилик деп ойлойсузбу же чоң бир мээнетиңиздин артынан болдубу? Бул мээнетти бир 15% эле алат элем. Анан бир 85% Кудай таалам бизге берген ырыскы, анан Кудай таалам бизге берген ырыскыдан бөлүшкөнүбүздөн деп ойлойм. Себеби көп достор бар, көп тааныштар бар. Анан көбү баарынан сурайм да, сен садака бересиңби десең, жок, бербейт да. Бирок ийгиликке да жетпейт ошонун артындачы. Анан ким ийгиликке жетем десе, көбүрөөк садака берсин да. Садаканын магиясы, э? Макия, ооба. Анан көп ойлойт, бул акчам азайып кетет, байлыгым азайып кетет. Байлыгы да азайбайт, эч кандай азайбайт. Себеби ырыскыны берген да Кудай, ырыскыны алган да Кудай, көбөйтүп берген да Кудай. Себеби биз көбүрөөк элди ойлодук. Биз деле кылып койсок болот эле, мисалы центрде бир тиштин лечение 10 000, 15 000 депчи. Бирок бизге келет 6 000, 8 000 лечение полмасы менен бүтүрүп кетет. Брекетти деле мисалы 10 000, 20 000 деле койдуруп кетсе болот да, любой качествода тапса болот. Мындай баа Москвада жок болуш керек, э? Москвада жок андай баа. Жеңилдик баардык жактан каралган. Азыр деген рынок чоң да, стоматологтор көп. Биз ошол жакшы врач, жакшы стоматолог экен кактан билсек болот, кантип билсек болот? Аны сиздер мисалы кайсыл жерде окуду, анан барганда сиздер стоматологияга биринчи чисткага жазылыш керек да. Чисткада өтө оор жумуш эмес да болчу, муну ординатор деле кылат. Анан Москвада ассистент, гигиенист деген бар. Ал чистка кылат да. А эгер врач өзү чистка кылып, сизге жакшы советин берген болсо, ошол жерден тандап барсаңыз болот. Себеби чын жүрөктөн көңүл коюп врачтар, стоматолог врачтар чистка кылышпайбы көп учурда? Көпчүлүгү кылышпайт, ооба. Эгер сиз барсаңыз, сизге чистка кылып берип, көңүлүңүздү алып, жакшы түшүндүрүп айтып берсе, грамотно ошодон деле байкасаңыз болот да. Мен мисалы бир жерге барсам, чистка кылдырганы барам да, мисалычы. Мен пациент болсом ошентмекмин да. Анан көпчүлүгү ошол консультацияга келет, консультацияга келгенде эле чистка кылдырып кетишет. Чистка жактыбы, а дальше башка жумуштарын кылдырышат. Себеби ал жерде корко турган эч нерсе жок да. Себеби баары стерильный, оорутпай кылса, значит, сонун болот. Ошол. Жана негизи көпчүлүктө врачка баруу бир чоң кичинекейинен коркуу бар да. Врачка баргандан коркот, стоматологко баргандан. Ошол коркууну кантип жеңсе болот? Ал коркууну кантип жеңсе болот? Бул кичинекейинен фобия болуп калган дейм, э? Кичинекейинен мага келет эми пациенттерди билем, кандай коркуу, чисто адам өзү жагып алса деле коркуусу эле кетип калат көпчүлүк учурдачы. Анан уколду сайып атканда көбүнчө эле бизде мисалы гелдер бар да, ошол гелдерди колдонуп оорутпай сайган аракет кылыш керек да ар бир врачча. А көпчүлүк уколду сайып эле баштап салат да. Анан мен ойлойм, чисто консультация жакшы берилсе, анан өттө деле коркуп аткан пациенттер болсо, аларга коктейлдер бар мисалычы. Коктейлди ичип алса коркпой калат, уже өзүн эркин сезип калат. Коктейлдерди ичерип, ошондой кылып пациенттерди коркуусун жеңип, андан кийин баштайбыз. Сонун. Анан негизи биз тишибиз ооруса дагы бир жылда 2 жолу сөзсүз түрдө текшерип турушубуз керек, э? Бирок бизде көпчүлүк андай кылбайт, качан биз жана ооруп чыдатпай калганда анан барабыз да. Сиз деген Москвада көп элдерди көрөсүз да. Алар деген мындай жөн эле келип текшерилип тургандар деле барбы?
Орыстар көбүнчө эле алты айда бир келет да, сөзсүз келет ага. Көбүнчө орустардан байкайбыз ал нерсени, а биздикилерде көбүнчө ишип кеткенде ириңдеп кетти, болбойганда келет. Анан менде азыр могу кубинецтер, тайландтар бар да, алар дагы ошол ооруп калганда келишет да. Бизде эле калып коет. Билем, бул орустар ден соолугуна көбүрөөк күйөт окшойт деп койдум. Анан бизде кыргызда деле бар, бирок бир 20% кетет да аларча. Өтө аз. Көпчүлүк ооруганда келишет. Негизи биз алты айда бир барып турсак, кариести да алдын алат элек, налёттор да алдын алып, көптөгөн оорулардан алдын алат элек да. Көптөгөн суммалардын да алдын алабыз. Ооба, конечно. Анда кандай кеңештерди бермексиз? Эмнеге көңүл бурушубуз керек? Основное эми кечинде жууп жатыш керек, тамактан кийин эрте менен тамак жегенден кийин жууш керек да. Кандай паста, кандай щетка сунуштайсыз? Пасталарды эми чисто ар кимге өзүнүкү индивидуальный, себеби кээ бирөө бир пастанын жытынан көнө айланса, кээ бирөөнө жагат ал нерсечи. А мен көбүнчө эле ошол прополис деген паста бар, яп корейский, ошону колдоном. Себеби ал жерде составы бир аз пайдалуураак да, натуральныйга жакыныраак. Арынын прополистен жасалат. Стоматологдорда дагы тиш менен көйгөй болобу? Ооба, мисалы мен өзүм брекет коюп жүрөм. Анан менде көбүнчө эле ар бир жумушту кылардан алдын мен өзүмө байкап көрөйүн эмне, менин тишимде өтө деле кыйшак эмес эле, бирок ошол брекет деген эмне? Брекетте кандай оору болот? Сезип көрөйүн. Сезип көрөйүн дейт алдын алачы. Азыр эми брекет бүтсө импланты сезип көрөбүз. Билесиң, мисалы оорутпай каласың, бирок өзүңө сезип көрүп, анан башкага да ошону каалайсыңбы, каалабайсыңбы айтыш керек да. Пациент келет да, пациент келгенде финансовый состояние карайм. Эгер бир тиши ооруп атса, бир тишин ооруганын бүтүрүшүм керек да. А бирок башкаларын кылышым керек деп айта албайм. Себеби ал адамдын финансовый состояниясы ар кандай болуп калышы мүмкүн да. Бизге бир последний эле болгон окуяны айтып берейин. Бир эже бар, ал эже ушундай көзү ооруйт да. Көзү ушундай кандай десем циррозбу ушундай менен ооруйт. Бирок ал эже ушундай өзү аракет кылат, балдарын карайт, көзүн карайт, ушундай аракет кылып. Анан ал эже келди, мага келип отуруп ыйлап атат да. Анан эмнеге ыйлап атасыз десем, мен бир жерге барсам дейт, ал жерде стоматолог күлүп атат дейт да, менин тишим көрүп алып, ушундай да тиштер болмок беле депчи. Анан ал эже айтат, ал жерде уже ситуацияны түшүндүргөнгө деле возможность болбой калды дейт да, мен ал жерден матыл ичип кеттим дейт. Анан сизге келдим дейт. Мага келгенде түшүндүрүп айтып берет ошонун баарын. Анан көрсө күйөөсү ооруйт, өзү аракет кылат, акчасы жок. Акчасы бар, бирок аз деңгээлде да. Анан анда келиңиз дедим, мен сиздин тиштериңизди полный бүтүрүп берейин дедим. Бирок мен сизге мунун баарын кайрымдуулукка кылып берейин. Ал жерде бир кичине сумма эмес да, бир 50 000, 60 000 сумма. Анан ал эже дагы көнбөй атып араң ыраазы болду да. Ошого ар бир иште, ар бир пациенттин финансы жагын көбүрөөк караш керек да. Биз өзүнчөлүктө ойлосок эч качан байып кетпейбиз. Тиги пациентти көбүрөөк ойлошубуз керек да. Эгер кышылдыңдап күлгөнүм бул адамгерчилик эмес, бул силердин кесипке да туура келбей. Кесипке да туура келбей калат да. Мен эми конечно ичиң ооруду, кейидим, бирок туура эмес нерсе да алчы. Ошого мен көбүрөөк пациентти ойлойм көбүнчөчү. Анан мени көрүп аткан адамдар, пациенттер деле жакшы билет ал нерсеничи. Кандай бир эсиңизде калган бир окуя болгон? Сизди бир таарынткан же абдан кубандырган пациенттериңиз менен болгон? Эң акыр кубандырган нерсе ошол эле эженин тишин бүтүрүп берип жөнөттүк. Ошол эженин берген дубасы, ошол эженин көз жашы мага аябай көп мотивация берди. Аябай көп кубантты да. Анан мени кандай десем маанайда түшүргөн нерсе болуп элек. Себеби баардык эле убакта кудайга шүгүр жакшы. Эч ким мындай жалптаа болгон жок, кудайга шүгүр сонун баары. Эми өзүңүздүн жеке жашооңуз боюнча дагы кыскача э? Өзүбүздүн жеке жашоо боюнча ошол үйлөнгөнбүз. Кудайга шүгүр ошол ноокаттан эле үйлөнүп, келинчегим аябай жакшы, кызым бар, сонун болгон кызым. Алар менен жашап эле келатабыз, кудайга шүгүр жакшы. Москвада баары жашоо, Москвада болуп атат. Эгер бул жака клиника ачсаңыз, бул жака көчүп келесиздерби же? Бул жака көчүп келебиз, кудай буюрса. Ооба, себеби бул жактан ошол эртеңки күнгө пландалган иштер бар, ошол үй алыш боюнча. Ошол карап келдик буюрса, ошол бул жака карап келип, бул жактан да ачылып, бул жактан да биздин пайдабыз тийсе, эл пайдаланса деген эле ой. Эгер ошол көп тилдүү болсо абдан сонун болмок, анткени бизде дагы башка улутта бар абдан көп. Ошол стоматологияга окугусу келип, кызыгып жүргөндөргө кандай кеңеш бирдерди бермексиз? Кесип тандаганда мындай байкаш керек да. Байкасаңыз, акыркы 10 жылдын ичинде экономисттер, бухгалтерлер азайып кетти да. Себеби алардын жумушун телефон алды да. Бирок акча котором десем, мен банкка барсам, аз банкка барбайм.
үйдөктөрлөп отурам. Кесип тандаганда да ушундай, ал кесип сизге бир удовольствие алып келиш керек биринчи. Анан экинчиси ал кесипти алмаштырып койбош керек да, эртең сиз второй лишний болуп калбашыңыз керек. Кесиптин келечеги болуш керек. Кесиптин келечеги болуш керек. Мен стоматологияны тандаганда менин кесибиме робот алмаштыра албайт да азыр. Робот албайт. Бир адам 32 киши бар. Ошол жагын караш керек көбүнчөчү. Анан эң основной адамга рахат алып келиш керек ошол жумуш. Ошол жумуштан сиз көңүлүңүз ток болуп, ошол жумушта сиз аз акча алдасыз, бирок сиз өзүңүздүн рахатыңыз болуш керек да ошол жердечи. Ошондо гана сиз бакытта аласыз. Мисалы, балким сиз банкта иштеп, сиз журналист болуп, сиз бакытта аласыз да. А мен стоматолог болуп турам. Ошого кесип тандарда адашпай тандаш керек, анан келинчекти тандаганда адашпай тандаш керек. Эки тандоодо жаңылууга болбойт, э? Жаңылууга болбойт, ооба. Себеби сиз 5 жыл өмүрүңүз кетет да. 5 жыл өмүрүңүз кеткенден кайра да 5 жыл коросуңуз керек болуп калат. Жаштарга ошондой кеңеш, адашпай тандагыла. 29 жашыңызда жеткен жетишкендиктериңиз бул көпчүлүккө мотивация болот. Бүгүн мен эле канча мотивация алдым сизден. Биздин көрүүчүлөргө да абдан пайдалуу болду деп ойлойм. Сизге иштериңизге ийгилик каалайбыз. Биз сизди Кыргызстандан күтөбүз. Чоң рахмат сиздерге да убакыт бөлүп, ушунча мен менен маектешип, көңүл бурганыңыздарга. Баарыңыздарга чоң рахмат. Баарыңыздарды күтөбүз. Биздин бир жакшылыктардан, жардамдардан колдонуп калыңыздар. Мен билем сөз түрдө бизде көрүүчүлөр сурашы мүмкүн, андыктан биз сиздин жазган даректериңизди, телефон байланыш номерлериңизди сөз түрдө каттап койгула. Хорошо, чоң рахмат анда.